Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Toyota Camry, 40-кузов, 3.5 объемдо, туугандар. 3.5ти билесиздер, кандай мотор, кандай машина болот. Муну мага караганда өтө сонун түшүнөсүздөр. Цвети капкара, момундай сонун цвет экен. Акебиз өзү биздин өзүбүздүн эле коллегалар, такси жамаатында иштейт. Анан наркы машинем бузулуп калып, азыр буну сатканга туура келип калды дейт. 650 000 коюлду, плюс торгу менен, жакшы торг менен. Эгерде под такси машина боло турган болсо, үстүнө акча кошуп берем дейт. 17, 18, 19, 19га чейин машинелер боло турган болсо, предлагать эте бересиздер. Машинени көрөсүздөр, по факту сиздеркин дагы көрөт. Эгер Кыргызстанга кетип атам дей турган болсоңуздар, мындай машинени алып барып айдасаңыздар болот. Өткөндө мага эки үчөөңүздөр чалып аттыңыздар. Мынакей, сиздер сураган машина, как раз кыргызстанский номер, көрдүңүздөрбү? Кыргызстанга алып барып алып айдасаңыздар болот. Тегерек чети баары таза, мындай 17-куюлма дискада, учурда зимний дөңгөлөктө турат. Мынакей, арт жагынан көрүнүшү. Эми сиздерге ич жагын көрсөтөйүн. 3.5тер момундай эки рабочий глушитель болот, парктрониги бар экен. Эми ички салон боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн сиздерге. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү, кожаный сиденья, электрический сиденья болот. Так, бул жагында омыватель фар. Бисмилла рахмани рахим. Ключту бериңчи, байке. Панель жактары баары таза, көрүп турасыздар. Чехолдору дагы, ой, сиденьясы дагы эми жылына жараша, туугандар. Могу арт жагы. Так, бул жерде азыр от алдырып көрөбүз. Бисмилла рахмани рахим. Мотор жагын ачып кое бересиз, а? Так, бул жерде мультируль, Android дисплей коюлуптур, Bluetooth менен, Wi-Fi менен, GPS навигация менен, клип көрсөңүздөр болот, климат контроль, кондиционер бар бул жерде. Так, и мондай змейка, автомат коробка, USB зарядка, подогрев передний сиденья. Мынакей, подогрев передний сиденья. Пробеги 326 378 экен. 3.5, 3.5 все равно, көрдүңүздөрбү? Так, мотор жагы боюнча V6, V6, алты поршень, алты цилиндр, мындай айтканда. Бул жактары полный таза. Жасай турган эмнеси бар? О, гидравликаны алмаштырыш керек экен, кичине гудить этип калыптыр. Шланга койдурдум да Бишкектен. Ошондо звук чыгып калды да. Деревянный руль. Кичине звук чыгып атат. Ошонун майын которуп коесуздар дейт. Калган жагы жакшы экен. Оңдоп деле берем анысын. Оңдоп деле бересиз, э? 2006, 3.5 Toyota Camry, сороковка, туугандар. Варианттары боюнча дагы бир сыр айтып коеюн. 17, 18, 19-жылкы Солярис, Риолор болсо, под такси. Акча кошуп берем деп атат. 650 000 коюлду. Наличка ала тургандар болсо, 650 000 дагы жакшы кылып түшүп берем деп атат. Мынакей, көрүңүздөр. Өтө сонун вариант. Видеонун темасында номери болот. Чалып, байланышып көрөсүздөр.